Konsertin başını ошондой илгертен акындар ырдап ачышат. Акынга элим кол чапсаң албетте көңүлдөрүң ачылып көп ойлорду батышат. Ал эми эл кол чаппай олтурса негедир ичим ачышат. Элдин кол чаппай жаткан себеби теледен көрүп жанагы налогту кантип төлөйм деп баарысын ошонун ойлоп жатышат. Мен муну айтып жаткан себебим калкым түшүндүрүп беремин. Аралаштын актамы сахнада салынып турат дегеним. Анткени чоң сахнанын ордого булар жалгыз там салып алыптыр. Налогун азыраак төлөйүн дешип карачы көлөмүн кичине кылып салыптыр. Эмиң албетте акын катары менин бул айтканымдын аныктыр. Азыр Азамат досум кеп айтты. Уй жылы баарыңар үчүн жакшы жыл болсун деп айтты. Эмиң айланып мендан ой келемин. Уй жылынын баянын баарыңа айтып беремин. Аралаштым балдарын мен бүгүн уйларга келет теңегем. Калкым мен батам мындай ойлорго. Айтыш керек акындар келген соң концерт тойлорго. Ой, эгерде Рахман байкебиз күржүйгөн бир уй болгондо, андан эмчек башы салаңдап сүттүү уй болмок болчу. Жер айдасаң күч берген күчтүү уй болмок болчу. Ош дегенди тоготпос жоош уй болмок болчу. Анан курсактары салаңдап бооз уй болмок болчу. Üstünden alavula жүндөрү кооз уй болмок болчу. Эгерден Абдылда байкем уй болсо, желкелери күржүйгөн капкараң уй болмок болчу. Андан агайын журттун баарысы базарга алып барышып, эң арзан баада коюучу. Бир дагы киши жактырбай алып келип тосоюучу. Ал Абдылда байкем этинен атпай кыргыз тоюучу. Эгерде Борончу байкем уй болсо, ал кунаажым болмок кичине. Батып кетмек чарбакта тосмолордун ичине. Анан уйчумандардын аябай бул өзү кирет да болчу түшүнө. Анан уйчумандары жүрмөк болчу көрүнгөн жерде Борончунун иттеринен айдактап. Анан аттарын минип жайдактап, кырдын чыгып башына кырылды көздөй жүгүрмөк куйругун тик көтөрүп сайгактап. Ал эми тынаардай болгон бир жигит ошол уй болуп калганда, ай кызыктар болмоктой андан да, түзөнөк букаң өңдөнүп, ызы чуу салмак балдарга. Мен бирок ушул агаларымдын баарысын уй болбостон калганга ыраазы болом андан да. Эгерден ушулардын баарысы мен айткан уйлар болуп калганда, анда чөп жетпей калмак болучуң айылда баккан малдарга. Жалпыңарга калайык үмүт берген Турбайбы, эмиң Рахман менен Абдылда, Борончу менен Тынарлар жалпыңарды мамынтип сүйүп келген Турбайбы, эми көңүлдөрүңдү карасам, азыркы кыйын заманда калкыбыз мамынтип күлүп келген дой Турбайбы. Эми кагылайын туугандар, жалпыңарга ырдайлы, эми кагылайын туугандар, Рахман чыкса бооруңду тырмап күлгүн калайык, Абдылдага аргачан ырдап күлгүн калайык, Борончуну көргөндө жыргап күлгүн калайык, Тынардын сөзүн жанагы тыңдап күлгүн калайык. Эми кагылайын туугандар, мынан актаңдай алың экөөбүз ырдаганы келгенбиз, айтар сөздүн бардыгын мамынтип тыңдаганы дой келгенбиз. Эми кагылайын алыке, шекер менен балдайсың, ай жылдыз болуп жайнайсың, байкелериңдин тоюнда бүгүн бир бакылдап төксөң кандайсың? Андемесе калайык,
ошол куудулдардын баарына бүгүн биз көңүл буралы, алардын айткан сөздөрүн кетирбей бирин угалы. Анткени куудулдардын ичинде ар бир айткан сөзүндө шекери бар, балы бар. Агайын журтка таанымал, буйруса келечектен алардын алуучуң атак наамы бар. Эмесең ошолор бүгүн чыгышсын агайын журтум кабыл ал. Ак бата болсун аларга, эгердең арзыса колду чабыңар.